Эң башкы мыйзамда жазылган негизги бир келе турган өкмөттүн отчету бүгүнкү күндө. Ошондуктан мына комитеттерде талкууладык. Азыр мына могу жерде 100 ашык депутат жазылып суроо беребиз, талкуулайбыз деп атат. Мунун жыйынтыгы боло турган бир документ бул Жогорку Кеңештин чечими. Бул Жогорку Кеңештин токтому. Ошондуктан жалпы мына кыргызстандыктар коомчулукта карап отурат. Ушул токтом канчалык сапаттуу болсо, бул мындан аркыда бир жыл иштей турган өкмөткө негизги документтердин бири болуш керек да. Ошондуктан мен мына жогоруда айтылгандагы кесиптештерди колдойт элем. Ошол атайын бир сапаттуу болуш үчүн өзүңүз башында болосузбу туруп, токтомдун ар бир пунктуна маани беришибиз керек. Бизде жакшы эмес көрүнүштөр бар. Көп айтабыз, дейбиз, кач жүзүндө бергиле дейсиң. Мына мисалы үчүн сөзүм куру болбосун айта кетейин Дастан Рысбекович. Бая күнү чек араны карап атканда айттыңыз эле. Кач жүзүндө берсеңер болду, баарын кийребиз, минтебиз деп. Кач жүзүндө бердик, мына мен 3 сунуш бердим. Бирөө да кирбептир ошончо. Жөн эле куру сөз боюнча калып атат, бул кандай? Ошондуктан жанагындай редакциялык коллега болобу, өзүңүз башында болуп түзүп туруп, ар бир депутаттын айткан сөзүнө маани берип, керек болсо ошону кийириш керек ушуга. Ушуга бир өзгөчө маани берсеңиздер, жанагы жогорудагы сунушту мен да колдоп кетет элем, колдоп бериңиздер өтүнөм ошону. Алазымович, эми регламентке токтосок, регламент боюнча мен токтомду мен жаза албайм. Менин укугум жок регламент жазганга. Токтом даярланат. Ошо токтом негизинде талкуулот, ар бир депутат өзүнүн сунушун берет ошол регламентке. Кааласаңыздар ошону мен ар бирин добушка коюп берейин, палата чечет. А мен укугум жок, мен өзүм токтом жазып чыкканга эч кандай. Бул жерден депутаттар бир топ болуп чогулуп алып, токтом жазганга укугу жок. Токтомдун өзүн регламент менен каралганда кандай жол менен келет? Ошого көңүл буралы. Анан сиздин сунуштарыңызды мен карайын, азыр жана граница боюнча. Сизге тактап беребиз. Биринчи микрофон бар да. Дастан Рысбекович, сиз ошондо айтып, депутаттардын айткан сунуштарын эске алуу менен, кошумчалар менен деп токтомго долбооруна добуш бергенбиз баарыбыз тең. Кат жүзүндө бергиле деген кат жүзүндө бергенбиз. Кийин ошол токтомду каттар тиркелгенден сиз кол койдуңуз ошого. Мен ошону айтып атам. Ким даярдады билбей, ошону даярдап айтып коюш керек.